Ачык акционердик коомунун башкармалыгынын кызматкерлери. Газ ачык акционердик коомунун өткөн 2022-жылы алдыга койгон бардык өндүрүштүк, техникалык, экономикалык көрсөткүчтөрү толугу менен аткарууга жетишти. Кыргызнефтегаз ачык акционердик коому 2022-жылы мамлекеттик бюджетке жалпысынан 2 миллиард 289 миллион сомдук төлөмдөрдү төлөгөн. Ишкананын 2022-жылга карата таза кирешеси 3 миллиард 131 миллион сомду түзгөн. Ишканада бир нече бөлүмдөрдөн жана структуралардан турат. Кыргызнефтегаз ачык акционердик коомунун аппарат башкармалыгында жана участкаларында жалпысынан 995 адам эмгектенип келет. №3 коңгуроо, №5 күн жана башкалар бар. Бүгүнкү күндө шаар калкыбызды үзгүлтүксүз мунай зат менен камсыздап жаткандыгы үчүн бул кызматкерлерибизге ыраазычылык билдиребиз. №2 Жогазын бала бакчасын Парпиева Гүлмира Маткаримовна жетектейт. Бала бакчада жалпысынан 42 жумушчу эмгектенет жана 276 жеткинчек тарбиялат. №3 Коңгуроо бала бакчасын Юнусалиева Асель Тажмаматовна жетектейт. Бала бакчада жалпысынан 46 жумушчу эмгектенип келет, 193 бала тарбияланууда. №5 Күн балдар бакчасы Молдокеримова Шарипа Карабековна жетектейт. Бала бакчада жалпысынан 36 жумушчу эмгектенип келет жана 200 бала тарбияланууда. Возложению цветов идут сотрудники нефтегазодобывающего управления открытого акционерного общества «Кыргызнефтегаз» под руководством Абылова Нурлана Курманбековича. В управлении работают 752 сотрудника. Кыргызнефтегаз ачык акционердик коомунун транспорт технологиясынын башкармалыгынын кызматкерлери. Башкармалыкта 553 кызматкер эмгектенет. Те, кто принял землей травы. Под руководством Талиева Нуридина Анарбаевича Кыргызское управление бурильных работ открытого акционерного общества «Кыргызнефтегаз». В этом управлении работают 370 сотрудников. При бурении эксплуатационных и разведочных скважин различного назначения выполняют свою работу на высоком уровне с эффективным результатом. В лицо вот застыл батальон в строю, снова старых вернуть. Онун газ сатуу бөлүмүнүн кызматкерлери. Бүгүнкү күндө 50 жумушчу эмгектенип келет. Жаратылыш газын кардарларга жеткирүүдөгү түтүктөрдү орнотуу жумуштарын аткарышат жана табигый газды сатуу иштерин натыйжалуу аткарып келүүдө. Открытого акционерного общества «Кыргызнефтегаз». В отделе работают Обеспечивая население города водой, достигают хорошие результаты снабжения и реализации воды. Эргешевич баштаган өндүрүштүк автоматташтыруу участогунун кызматкерлери, 76 кызматкер эмгектенет. Перед вами Саламатсыздарбы, урматтуу шаардын тургундары, урматтуу коноктор, урматтуу кесиптештер, урматтуу бүгүнкү салтанаттуу иш чаранын катышуучулары! Баарыңыздарды Кыргызнефтегаз ачык акционерлик коомунун жалпы жамаатынын атынан, өзүмдүн атымдан бүгүнкү 9-май, Улуу Ата мекендик согуштун Жеңиш күнү менен куттуктаймын. Ар дайым мамлекетибизде тынччылык болсун, асманыбыз ачык болсун, эч качан буга окшогон апааттар кайталанбасын. Дагы бир жолу байрамыңыздар менен!